Азиз Батукаевдин мыйзамсыз бошотулушу боюнча кылмыш ишин тергөө аяктады. Кыргыз Республикасынын ИИМдин тергөө кызматы тарабынан Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 319-беренесинин 2-бөлүмүндөгү коррупция белгилери боюнча Батукаевди эркинен ажыратуу жайына мыйзамсыз бошотуу фактысы боюнча сотко чейинки өндүрүш иликтенүүдө. Бул тууралуу ИИМдин басма сөз кызматы кабарлады. Азыркы учурда сотко чейинки өндүрүш боюнча 19 шектүүгө маалымдама тапшырылып, Табалдиев шектелип жаткандыгы жөнүндө сырттан маалымдалып, ал эл аралык издөөгө, анын ичинде Интерпол багыты боюнча дагы издөөгө алынган. 14 шектүү тергөө менен кызматташуу жөнүндө макулдашууга кол коюлса, ал эми 5 шектүү макулдашууга кол коюшкан жок. 18 шектүү кылмыш иштин материалдары менен таанышып, 2019-жылдын 27-сентябрында кылмыш иштин материалдары башкы прокуратура кабыл алынган чечимдердин мыйзамдуу болгондугун издөө жана сотко жөнөтүү үчүн жиберилди. Бул Акбарометр KG сайты.